Пандемия шартында өтіп жатқан облыстық жиын санитардық талапты еске албай келген жетекчілерге бетқап тарату менен башталды. Анткени жугуштуу тумоо арабыздан бир отолу кетелек, дубанда илдетке кабылгандардын саны бүгүнкү күнгө 8,5 миңге чукулдады. 313 жаран каза тапса, дагы 100 бейтап дарыгерлердин көзөмөлүндө. Өткөн жылдын жыйынтыгы менен облустун аймагында 4 заманбап оорукана курулган. Каза болгондор болгон жок, орно жок болгондор болду. Даярдыктар бар, үчүнчү волнага да даярдыктарыбыз бар. Кислородный концентраттар, вейлдер, дарыдар мектебибиз, койкалардын баары эсептелип даярдалган. Жардам азыр, бейтаптарга гана эмес, чакан жана орто бизнес тармагына да абадай зарыл болуп турган чак. Облуска тартылган инвестициянын суммасы 2019 жылга салыштырмалуу былтыр 43% төмөндөгөн. Пандемия башталганда тартып, облустун аймагында ири ген казуучу ишканалардан тартып, чакан шире чыгаруучу цехке чейин 20 өндүрүш объектилеринин иши токтоп турат. Негизинен көмүр, цемент жана травертин ташын экспорттогон дубан былтыр 30% аз же 250 миң тонна гана продукция экспорттой алган. Жалпы 12 миң гектардай сугат, 3,5 миң гектардай кайрак жерди сугат суу менен камсыздоочу ирригация тутумундагы 6 объектинин иши үзгүлтүккө учураган. Ошондой эле 495 айылдын 88%нин таза суу маселеси чечиле элек. Дал ушул аймактын социалдык экономикалык дарыметин көтөрүү үчүн быйыл Ош облусунун жана Ош шаарынын аймактык экономикалык өнүктүрүү пилоттук долбоору старт алды. Жалпы суммасы 60 миллион долларды түзгөн программанын алкагында аткарылуучу ишмерчемдерди көзөмөлдөй турган атайын борбор да түзүлдү. Февраль айынан баштап иш жүргүзүлө баштады. Анын негизинде июнь айына чейин ошол ар бир райондо, ар бир айыл өкмөттү изилдеп, кайсыл тармакта, кайсыл агрокластерлерди түзсөк болот, ошонун негизинде иш жүргүзүлөт. Анын негизинде ошол долбоор боюнча бир 17-25 чейинки агрокластерлер түзүлүшү мүмкүн. Өксүктөр менен бирге өсүштөр да жок эмес. Дубандын аймагында жыл ичинде 50 ашык социалдык объекти пайдаланууга берилсе, мунун 60% жеке демирчилөр тарабынан каржыланган. 30 чакырым жолго асфальт төшөлгөн. Облус боюнча 48 миллиард сомдук айыл чарба продукциясы өндүрүлсө, анын 21 миң тоннасы сыртка сатылган. Тилекке каршы механизм жок. Эми мындай пост коюп текшерели десек, ал ишкерлерге болгон тоскоолчулук болуп калат да. Фактически чынында, бирок бул 2 эсе көпүрөөк экспортко кетет да. Ушул маселени биз жогорку айыл чарба министрлиги менен экономик министрлиги менен механизм ойлоп табыш боюнча бир сөзсүз сүйүштү чечишибиз керек. Ал эми 600 миңден ашык жашоочусу бар Ош шаарына былтыр 5 миллиард сомдук инвестиция тартылган, 1200 ашык жаңы жумуш оруну түзүлгөн. Инвестициялар мына бул Кыргызуна курулуш ишканасына, ошон ишке киргизинге кыргыз текстиль ишканасынын курулушуна инвестициялар тартылды, жеке ишканалар, жеке ишкерлер тарабынан. Ошондой эле шаардагы көп кабаттуу үйлөрдү курууга тартылып атат. Шаардагы негизги ошол инвестициялардын 60%дан ашыгырагы мына турак жай курууга. Ош шаардык мэриясынын коллегиясында маалым болгондой башкы басым сүрө тартыштыгынан улам иши үзгүлтүккө учураган ишканаларга жасалат. Кыргыз Кытай ишканалары иштебей калды, алар кээ бир учурларда 2-3 айга чейин токтогон учурлар болду. Булар жимбей ишканасы, баягы шаардагы кир жуучу машиналарды жана муздаткычтарды жыйноо боюнча тийиштүү баягы запастык бөлүктөр келбегендиктен токтоп калган учурлар болду. Калган ишканалар убактылуу токтоп, бирок сезон убагында иштешти. Быйыл Ош шаарында 2000 жаңы жумуш оруну түзүү мерчемделүүдө, мунун 80% Кеңсай конушуна түшүп жаткан текстиль фабрикасы камсыздай турганы айтылууда. Миргүл Бокошова, Ак Жолай Башев, Ала 24, Ош.